Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hurmatly Müslüman bir tuğandar, jaratkan Allah Taala bul alamga adam balasını jaratıp, adam balası baktulu olsun dep asmandardan kiteplerdi düşürgön, barakçalarda, sahifalarda düşürgön, oşol kiteplerge amal türünde көрсөтүү үчүн пайгамбарларды жиберген. Пайгамбарлар адам баласынын эң таза, эң боорукер, эң ыймандуу заттар болуп эсептелет. Адам ата биринчи пайгамбар болсо, эң акыркысы Хазрет Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламды Алла Таала жиберип, толук жашоону өткөрүүнүн тартиби таза жолду, ынтымак жолду, нурлуу жолду Алла Таала пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга bundan 1440 жыл бүгүнкү хижриде хижрат кылганына, андан ары пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам 13 жыл. Demek 1453 yıl oldu Kur'an-ı Kerim'den düşkönünü. Alemi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya, jarık dünyaya gelgenine 1493 yıl oldu. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam Allah Teala bu dünyaya jaratıp bütkül alamga rahmat ve ma erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Biz seni bütkül alamga meyrim, rayımdı kılıp jiberip atabız. Sen alıp bara turgan şariatın, ümmetine bere turgan amanatın, bul rahmattın negizinde, rahmattın üstünde, rahmat, meyrimdүүлүк, rayımdуулuktu özüne kamtı algan. Uşunday sana şariat berip atabız. Nabiyyur rahma dep Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den lakabı rahmat peygamberi de. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam to'g'ri Kur'an-ı Kerim'de jana Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam özünün berekeli hadislerinde bardığın qarasak adam balasının толук оңолгонуна жана эки дүйнөдө толук бактылуу болгонуна жалгыз гана нусха Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын аркасынан ээрчип, таалимдерин аткарып, сүннөттөрүнө бекем болуп, Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам эмнени бизге берсе аны алып, эмнеден бизди тыйган болсо, андан тыйылууда гана жашырылган туугандар. Ушул жерде ар бирибиз отурабыз. Биз эле эмес, бизге чейин бизден кийинкилер дагы. Alamda kança insan жашап атса, булардын баарынын оңолуунун бир эле жолу бар. Muhammadur Rasulullah. Ошол жолдо гана оңолуу бар. Жөнөкөй эле эмес, толук оңолуу бар. Экинчиси, дүйнөнүн дагы, ахиреттин да толук бактылуулугу бар. Жакшы биринчи түшүнүшүбүз керек. Алла Таала сиздерге, биздерге ким деп пайгамбар кылып берди. Ал ким? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de Allah subhanahu ve taala özü maktap, özü Allah subhanahu ve taala daracasını kötörüp, özü terbiye kılıp, Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aytıtat. Bu özünün nefsisinden, özünün tarafından eş nerseni söylebeydi. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Bu özünün tarafından söylegen yok. Emneni söylese, jaratkan Allah Taala
жүрөгүнө салып ошо нерсени сүйлөдү бул. Ошондуктан ва ма атакумур расулу фахудуху ва ма нахакум анху фантаху. Эмнени сиздерге Мухаммад алейхиссалам берсе, ошону алгыла. Эмнеден силерди тыюу салса, андан тыйылгыла. Анткени Мухаммад алейхиссалам бүткүл адамзатка пайгамбар болуп келген. Кул я айюханнас инни расулуллахи илейкум жамиа. Айт ей Мухаммад, ей адамдар, ей адам баласы, мен силердин баарыңарга Алланын тарабынан пайгамбар, элчи болуп жиберилдим деп айт. Пайгамбарыбыз Алла Тааланын тарабынан бүткүл адамзаттын малын, бүткүл адамзаттын канын, бүткүл адамзаттын абийирин сакташ үчүн жиберилген. Улуу кулк мүнөздү алып келген. Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлак. Мен бу дүйнөгө жиберилгенимдин максаты кереметтүү кулк мүнөздөрдү толуктоо үчүн келдим дейт. Мурда да кулк мүнөздөр бар эле. Мурунку пайгамбарларга да Алла Таала кулк мүнөздөрдү берген. Бирок кулк мүнөздү толуктоо үчүн кандай пайгамбарчылыкты Алла Таала Мухаммад алейхиссалам менен толуктады. Кулк мүнөздү дагы Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам менен толуктады. Алла Таала бардык пайгамбарга мүнөз, жакшы мүнөз берген, жакшы кулк мүнөз берген. Себеп адамдарга үлгү боло ала турган, адамдарды өзүнө тарта ала турган, адамдарга өрнөк боло ала турганды Алла Таала пайгамбар кылып жиберет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды Алла Таала иннака ла ала хулукин азим. Чындыгында сен өтө улуу кулк мүнөздөсүн. Өтө улуу кулк мүнөздүн үстүндөсүн. Бардыгында жак улуу кулк мүнөз берсек, андан дагы сен жогорусун деп Алла Таала өзү мактап атат тугандар. Мынакей пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды Алла элчи кылып жиберип, бүткүл адамзаттыкка үлгү кылып, бардык падышаларга да үлгү, бардык байларга дагы үлгү, бардык эркектерге, кембагалдарга, аялдарга, аксакалдарга, жаштарга, соодагерлерге, дыйканчыларга, арабка, ажамга, акка, карага, кулга бардыгына үлгү болуп пайгамбарыбызды Алла Таала лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Чындыгында силерге Мухаммад алейхиссаламда өтө чырайлуу үлгү бар, өрнөк бар. Демек, силер Мухаммад алейхиссаламдан үлгү алып жашагыла. Мухаммад алейхиссаламды алдыңарга коюп жашагыла. Анткени ал Алланын эң сүйкүмдүүсү, Алла Тааланга эң жакын, Алла Тааланын алдында эң улуу даражалуу. Кыямат күнү адам баласына Алла Таалан бардыгын топтогондо эсеп китеп болбой, махшар майданда баштала электе өтө кыйналгандыктан бардыгы адам атабызга барат экенбиз. Бардык адамзат кайрылат экен. О адам, ортого түшүп шапаат кыл. Айт адамы, сени Алла Таала биринчи адам кылып жаратты, пайгамбар кылып жаратты. Адам алейхиссалам жок деп үзүр кылат экен. Үзүр сурайт экен. Мен бүгүнкү күнү ушундай оор күнү ортого түшө албайм адамзаттыга. Адамзатка мен ортого түшө албайм. Анткени Алла Таала жакындаба деген даракка мен жакындап койгонмун деп. Силер Нух пайгамбарга баргыла дейт. Нух пайгамбар дагы үзүрүн айтат. Ибрахим пайгамбарга баргыла дейт. Ибрахим пайгамбар дагы үзүрүн айтат. Муса пайгамбарга баргыла дейт. Муса пайгамбар дагы үзүрүн айтат. Иса пайгамбарга баргыла дейт. Кандай болбосун, ар бир пайгамбар өзүнүн үзүрүн айтып, мен бүгүнкү күнү адамзаттын баарына ортого түшүүдөн алсызмын, түшө албайм деп. Иса пайгамбарга айтканда Иса пайгамбар айтат, мен кантип барам? Элдер мени Кудай деп сыйынды. Апамы Кудай деп сыйылды, Кудайдын аялы деп алды. Мени Кудайдын баласы деп сыйынышты. Мен бүгүн ортого түшө албайм. Ортого түшсө бүгүн Мухаммад гана түшөт. Мухаммад гана түшөт. Түшө ала турган болсо, андан башка эч ким түшө албайт деп. Мынакей шафаатул кубра пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам ошондо анан бардыгы пайгамбарыбызга кайрылганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ортого түшүп, жараткан Алла Таалага өзүнө жараша мактоолорду айтып, сажда кылып,
Алла Тааланын тарабынан башыңды көтөр, сураганың берилет, айтканың аткарылат деп. Ошондо анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бүткүл адамзаттын тарабынан шафаат кылып эсеп китеп башталат тугандар. Пайгамбарыбыздын өзгөчө шафааты бардык имандууларга ал өзүнчө. А бул бардык адамзатка тугандар. Иманы барбы, иманы жокпу? Бизден өткөн бардык шарият диндерге мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын даражасын билсек болот. Маками Махмуд, макталган ушу макамды Алла Таала бир гана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өзү Алла Таала уада кылган. Демек, урматтуу агай мусулман бир тугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үлгү болсо, демек эмнеде үлгүдө? Чачтан тартып тырмакка чейин, сырткы дүйнө, ичке дүйнө, түндөн күнгө, ишенимде дагы үлгү, ибадаттарда үлгү, адеп ахлакта, алды бердиде, жашоо тиричиликтин бардык тармактарында, бардык кыймыл аракеттерде, жегенде, ичкенде, уктаганда, турганда, бардык кайгыда, курсанчылыкта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эмне деген экен деп үлгүсүн карашыбыз керек экен. Ошондо биз оңолот экенбиз. Пайгамбарыбыз ушул тууралуу эмне деген? Ынтымак жолу эмне деген? Адилеттүүлүк жолу тууралуу эмне деген? Пайгамбарыбыз саллаллаху тазалык боюнча эмне деген? Бир туугандык боюнча эмне деген? Ырыскы боюнча эмне деген? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жеке жашоодо кандай, коомчулукта кандай, баш үйүүчү кандай, ата эне тууралуу кандай деген, бала чака тууралуу кандай деген, кошуна колоң тууралуу кандай деген, сапар тууралуу кандай деген, ажылык тууралуу кандай деген, кайрымдуулук тууралуу кандай деген, баатырлык тууралуу кандай деген, чынчылдык тууралуу кандай деген, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үлгү экен. Мынакей, биз пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга окшошойлу, аркасынан ээрчийли, аны туурайлы, жакшы көрөйлү. Ошондо биздин оңолуубуз, ошондо биздин ийгилигибиз, ошондо биз бу дүйнөнүн бактысыздыгынан кутулуубуз, ахиреттин түбөлүктүү азабынан кутулуубуз. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга аркасынан эргешүүдө гана. Жараткан Алла Таала өзү айтып койгон: "Ва май юти'ир расул фақат ата Аллах." Ким пайгамбарга баш ийсе, ал Аллага баш ийди дейт. Аллаху акбар. Караңыздар, биздин бардыгыбыздын улуу калимабыз, ансыз адам мусулман болбойт. Ла илаха иллаллах, Мухаммадур расулуллах. Ла илаха иллаллахны бирөө айтты. Бир Аллахтан башка илах сыйынганга лайыктуу жок деп айтты. Бирок Мухаммадур расулуллахны айтпай койду. Мухаммадур расулуллахга мен ишенбейм деди. Мен Аллахнын бирдигине ишенем, бардыгына ишенем. Бирок Мухаммад алейхиссаламга мен ишенбейм деди. Ал имандуу болбойт дейт Алла Таала. Биздин шариятыбыз аны момин деп айтпайт. Ал бейишке кире албайт. Ал бара турган жери тозок. Демек Мухаммадур расулуллах ушунчалык салмакта, таразанын бир ташында ла илаха иллаллах болсо, Мухаммадур расулуллах экинчи ташында тугандар. Пайгамбарыбызга иман келтирмейинче, дүйнө ахиреттинин азабынан, бактысыздыгынан, кордугунан кутулуу мүмкүн эмес. Алла Таала бардык пайгамбарлардан уада алган, акыркы пайгамбарга иман келтирген. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өзүнө иман келтирген. Өзүнө. Пайгамбарыбыз жөнөкөй эле пайгамбар эмес, бир коомго жиберилген пайгамбар эмес, бүткүл адамзатка, кыямат күнгө чейин келе турган инсанга пайгамбарлардын мөрү, акыркы пайгамбары мына Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Алла айтат Кур'ани Каримде: "Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттаби'уни юхбибкумуллах ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафур рахим." Эй Мухаммад, айткын, эгерде силер жараткан Алланы жакшы көрсөңөр, сүйсөңөр, мухаббат кылсаңар, анда силер менин артымдан ээрчигиле. Мен кайсы жолду силерге көрсөтсөм, ошо жолго түшкүлө. Ошондо Алла Таала силерди өзүнүн сүйкүмдүүсү кылат. Силерди Алла Таала өзү жакшы көрөт. Алла жакшы көргөн бендесин азаптабайт. Алла жакшы көргөн бендесин дозокко таштабайт. Мынакей, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төрөлдү Мекке шаарында, Макка Мукаррама, ыйык Мекке шаарында төрөлдү. Ал Мекке шаары кандай шаар эле?
жараткан Алла Таала аламда эң биринчи жараткан шаар эле. Инна аввала байтин вуди'a лин-нас лаллади би Бакката мубарака ва худа лил аламин. Береке үчүн, хидаят үчүн жаратып койгон, адамдарды сыйынганга эң биринчи үйдү жаратып койгон Бакка, Макка шаарында, мынаке Байтуллада. Адам алейхиссалам ал жерде, Нух алейхиссалам ал жерде. Бардык пайгамбарлар мына ушу Каабада таваф кылган, Каабага келип ибадат кылышкан. Ибрахим пайгамбар аны жаңылап, Исмаил пайгамбар экөө курган. Мына ушу Исмаил пайгамбар келди. Ал Ибрахим пайгамбардын Хажар энебизден төрөлүп, Бани Исмаилден бир пайгамбар чыкты. Бани Исраилден миңдеген пайгамбар чыкты. Бул Ибрахим пайгамбардын эки жубайы. Сара энебизден Исхак пайгамбар, Исхак пайгамбардан Якуб, Якуб пайгамбардан ушинтип Юсуф, акырына чейин кетип мынаке канча деген пайгамбарлар, Иса пайгамбарга чейин бардык пайгамбарлар шу Бани Исраил, Якуб алейхиссаламдын балдарынан таркап атса, Бани Исмаилден бир пайгамбар чыкты. Мухаммадур Расулуллах. Мухаммадур Расулуллах. Алда кандай пайгамбар болду? Аллаху акбар. Бардык пайгамбарлардын пайгамбары. Биздин пайгамбарыбыз бардык пайгамбарлардын дагы пайгамбары. Адамдардын эле, биздин эле үммөттүн эле пайгамбары эмес, биздин пайгамбарыбыздын өзгөчөлүгү дагы бар. Кандай? Бардык пайгамбарлардын пайгамбары. Бардык пайгамбарлардын имамы. Алла субханаху ва таала Мираж кечесине алып чыкканда Макка-и Мукаррамадан, Масжидил Харамдан Байтул Мукаддаска барып, ошол жерде бардык пайгамбарлар күтүп турган, бардык пайгамбарларга имамчылык кылып, намаз окуп, андан кийин биринчи, экинчи, жетинчи асманга чейин Алла Таалам алып чыккан. Мынаке пайгамбарыбыздын лакабы Имамул Анбия вал Мурсалин, Набиюн Набиин. Мынаке пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын лакабы. Төрөлдү, кандай төрөлдү? Вулида ятиман, аша факиран, мата мискинан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушу Меккенин, ошол жердеги Мекке шаарындагы Аман шаарын, Баладул Амин, Уммул Кура. Мынаке ушундай бардык ааламдын энеси, кыштактардын, шаарлардын энеси болгон Мекке шаарында, Аман шаарында, Алла ант ичкен шаарда Алла субханаху ва таала эң акыркы пайгамбарын ошол жерде жаратып атат. Төрөлгөндө да кандай болду? Вулида ятиман, жетим төрөлдү. Атаны көргөн жок, атасы Абдулла, апасы Амина. Абдулла атасын көргөн жок. Эненин ичинде эле Абдулла атасы дүйнөдөн кайтып кетти. Төрөлдү, вулида ятиман. Аша факиран, Аллаху акбар. Ушундай Алланын сүйкүмдүүсү, ушундай улуу зат, ушундай калайык калктын эң ыйыгы, эң улугу, Алланын эң сүйкүмдүүсү жашоосу кандай болуп атат? Атаны көргөн жок, атанын мээримин көргөн жок, атанын эркелеткенинин кучагында болгон жок. Кандай болду? Субханалла, эне менен, Амина энебиз менен чогуу 6-7 жыл жашады, энеден да кайрылды. Томолок жетим болду. Аша факиран, факир жашоону өткөрдү. Жашоосунда 2 күн катар курсагы тойгон жок. 2 күн катар курсагы тойгон жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды Айша радыйаллаху анха энебиз айтат. Ушундай өтөт эле дейт. 3 ай өтүп кетет эле. Бир дагы түтүн чыкпайт эле дейт. Түтүн чыкпайт эле. Мындайча айтканда тамак пышпайт эле. 3 ай тамаксыз өтүп кетет эле дейт. 3 ай тамаксыз, элестетип көрүңүз. 3 ай тамак жебей өтүп кетет эле. Ошондо сурагандар сурады. Кандай өтөт элеңиз десе, алал асвадайн, 2 карандай сууга жана кара курмага. Ошо менен жашообузду өткөрөт элек дейт. Ошондо карандай суу ичет экен дагы, ошол Меккедеги эми курма бар, ошону курманы жейт экен болду. Башка эчтеке жок. Бирок ушундай болсо дагы Аллага ибадатын таштаган жок. Аллага шүгүрүн таштаган жок. Аллага таваккулун таштаган жок. Алла Тааланын сыноосуна сабыр кылды, каниет кылды. Адеп ахлактары бузулган жок. Ширкке кирип кеткен жок. Дүйнөнүн аркасынан кууп кеткен жок.
бири-бирин өлтүргөн жок, бири-бирин малын тартып алган жок. Мен ачкамын, эптеп жешим керек деп, жырткыч болушум керек деп бузулуп кеткен жок. Эмне нерсе кармап турду? Иман. Ахиретке иман. Ахирет бар деп. Мынаке, ахиретке. Аллахумма ла айша илля айшал ахира. Фагфир ансара вал мухаджира. نحن الذي بايعنا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. Мынаке, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сахабалары. Biz Muhammed aleyhisselam'a kol verdik. İman keltirip kol verdik. Alıp kelgen şariatı üçün biz can beremiz. Allah Taala şu kaçan bizge den solup betse şoga çeyin can beremiz. Peygamberimiz dua kılıp aytat ele bularga. Ya Allah ansar muhacirlerdi geçirgin. Çınıgı jaşo bul jaşo emes. Ahiretteki jaşo çınıgı jaşo. Bul dünya kanday dese. Bul dünya Kur'an-ı Kerim'de aytıp koydu. Bul dünya jörgömüştün üyü dedi. Baytul Ankabut. Baytul Ankabut jörgömüştün üyü. Bul dünya jörgömüştün üyü. Jörgömüştün üyü en alsız üy. Kolunuzdan mıntip koysanız buzulup kala turgan üy. Bu dünya biz turaktı jayыбыз emес tuğandar. Bizdeki aldıda dağı marhalalar var. Bul ötüçü bir jay eken. Peygamberimiz aytты, janaha bauda bir çirkeydin kanatınçalıqtagı egerde uşu dünyanın kadırı Allah'ın aldında bolganda Allah Taala kapırlarga bir urtam su bermek emes deydi. Mınake, albatta dünyaya geldik, kajetimiz var. Bırak kajetimizni bütüröylü, to'g'ri. Bırak kajetimizden aşıkça dünyada kalıp kalışlık mümkün emes. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem egerde uşu dünyanın şunday zinattары, altın gümüşleri, jawhar bermetleri, uşlardın bardığı şunday bağlanıp baktıruluk oşoda olganda Allah Taala Muhammed aleyhisselamga kiçinesinden ele törölgönde tacı giygizip koyat ele. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemga gün sayın bir koy deyibizbi, bir tö deyibizbi. Anday kursak aç karma ayt ele. Peygamberimizga giyim, mınal jakta aytkan jibekten jasalgan bardıq memmin degen giyimlerdi giygizip koyat ele. En süykümdüsü demek sırtkı materialdık nersek menen baktılılıktın hiç kanday baylanışı jok eken. Allah Taala Muhammed aleyhisselamды үлgü kılıp atat. Sizlerden işenimiңер dagı oңda kıla. Sizlerde үйүңөрдө, машинеңерде, буюмуңарda, акчаңарда, mal mülküңөрдө, altın gümüşüңөрдө bularda baktılılık jok. Baktılılık Allah Taala'ga itaat kılganda, Allah Taala'ga şükür kılganda, Allah Taala'ga tavakkul kılganda, Allah Taala'nı jakşı görgöndө, Allah Taala'dan korkganda, takvada, mınake baktılılık. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin jaşosu kanday ötüp atat. Mına sizlerge bizlerge үлgü. 63 yıl yaşadı. 63 yıl. Egerde köp yaşaganda baktılılık bolganda Allah Taala Peygamber Muhammed aleyhisselamga 1000, 5000, 10.000 yıl berevele ya. Mınake Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den uul bala kalgan jok. Uul bala tarkagan jok tuğandar. Uul bala 4 kız boldu. Fatima enemiz var. Seyyidatu nisa ahlil cennet. Beyişteki ayal zatlarının bardığın kanışası olgan. Fatima enemiz, Zaynep enemiz, Ummu Gülsüm enemiz, Rukayya enemiz. Mınake 4 kız bolacağında. İbrahim degen balası var le, al ötüp kettik içinesinden. Kasım degen balası var le, al dele ötüp ketti. Abdullah Tahir dep, bir hatta Tahir bir cada Tayyip, bul ötüp ketti. 3 oğul, 4 kız. Anake. Biroq ne oldu? Mekke'deki müşrikler, Mekke'deki butparast, sölököt parastlar Muhammed aleyhisselam'da aytты, mına aptar dedi. Bunun uruğu tarkabayt, balası toktabayt dep oşol jerdeki memmin degen kıyın, memmin degen baylar, memmin degen Arapça kıyın söylegen çeçenler ne dep aytты? Mına Muhammed aleyhisselam'dıkı uruğu üzüldü dep. Allah Taala subhanallah Kevser suresini düşürdü. İnne a'taynakal kevser fasalli li rabbika vanhar inne şaniyaka huvel abtar. Sana Kevser susunu berip atat. Öte çoğ jakşılıktın berip atat. Ayağı jok. Ahiretteki Kevser susunu dagı berip atat. Hayır kasirdi dagı berip atat. Biroq bilip koysun. Allah'ın kuyruğu kesilgen. Seniki emes dep. Bugünkü günü Abu Cahil'di kim atayt? Biri balasını atın koyğanга da tayar emes. Abu Lahab menen kim atın koyot? Utbani kim koyot? Shaybani kim koyot? Hiç kim koyboyt. Hazır kança degen ağlamda Muhammed attı, kança degen bala var.
Muhammed пайғамбарыбызға Мадинада қанша қылым өтті, салам тоқтабайды. Қанша қылымдан бері миллион адам салам айтады. Бүткіл аламда азыр бір жерде болмаса бір жерде азан айтылып атады. Bir жерде Шамды, bir жерде Бағымдат, bir жерде Пешим, bir жерде Құптан, bir жерде Асыр. Ашхаду ан ла илаха иллаллах десе арқасынан іле ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Пайғамбарымыздың аты даңазаланып, Алла менен Алла Таала пайғамбарымыздың атын өзіне жанаша қойды. Қараңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сұрады: "Я Алла, Ибрахимді халилла қылдың, Мусаны калимулла қылдың, Исаны рухулла қылдың. Маңадағы бір нәрсе бар ғой?" Алла Таала айтты: "Сен атыңды қиямат күнге шейін мен өзімнің атымменен бірге қылып қоямын" деді. Азыр қараңыз, қиямат күнге шейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның аты Алла Тааланың аты менен "Варафана лака зикрак", сенің атыңды біз көтердік, сен атыңды біз көтердік. Мұрынғы пайғамбарлар айтады еле: "Менің атым қалсын, арқада менің атымды атасын, арқадам қалсын, жақсы салих ат қалсын" дейді еле. Бірақ пайғамбарымызға Алла Таала айтады: "Сен атыңды біз қалтырдық" дейді. Сен сұрағаныңан емес, біз өзіміз қалтырып қойдық. Біз өзіміз атыңды даражан көтеріп қойдық. Жетім бала эле, мискин жашосын өткөргөн, 2 күн құрсағы тойған емес, 3 ай ысық тамақ жеген емес, киімі бүтін емес. Субханалла, үйінде қандай? Егерде мындай путын сұра тұрған болса, Айша ене өзі айтады, пайғамбарымыз тахажжудқа тұрғанда үй үшіншалық кішінекей комнатасы, кішінекей, сәждәге барғанда ақыры мен путыма тиіп қойып еле, путымы тартып алат елем дейді. Барып сәждә қылат еле дейді. Біз азы қанша 5 комната, 10 комнатаға дағы батпай қалдық туғандар. Батпай қалдық ошо комнатаға. Мен өз қолғағым менен ұққамын. Ушундай жашоосунан кыйналгандан 24 комнаталы үй салган экен. Бир туғанды таныштардан бирөө, ошо эмне дейт? Ошо 24 комнатага ушу батпай калдым деген да, Туғандар, ал жерде бизге сизге кичинекей эле 1 метр 2 метр эле жер керек. Ошого эле батабыз туғандар. Мейли башкага өтөйлү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды мынакей азыр аты кандай болуп атат азыр. Ушул жерде биз салават айтабыз. Аллаху акбар. Дүйнөнүн бардык бурчундан, Япониядан Америкага чейин канча деген салават. Ар бир намазда салават. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид деп. Мына Алла Таала кандай кылып койду. Пайгамбарыбызды кимди Алла азиз кылса, аны эч ким залил кылып кор кыла албайт. Кимди Алла кор кылса, аны эч ким азиз кыла албайт. Алла Таала Мухаммад алейхиссаламды азиз кылды. Ошолда Меккедеги мушриктер кор кылабыз деди. Аракет кылды, ал менен кор болбойт. Акыры барып не деди? Өлтүрөбүз деди. Пайгамбарыбызды аманаткөй, ас-садикул амин, чынчыл, аманаткөй, эч калп айтпайт, кыянат кылбайт деп. Ошо Меккеде мушриктердин бардыгы тан алган эле. Өмүрүндө алдаган эмес эле. Өмүрүндө зына кылган эмес. Өмүрүндө бирөөнү урган эмес. Бир адамды дагы, айванды дагы ыза жеткирген эмес. Мына ушундай пайгамбар Мухаммад алейхиссалам топтоп алып, ла илаха иллаллах дегиле. Я юханнас, кулу ла илаха иллаллах, туфлиху. Ла илаха иллаллах дегиле. Ийгилик табасыңар, бактылуу болосуңар, азаптан куткарыласыңар десе, ушуга чакырдың дейт эле. Сенин ушу мынаке кандай деп Таббат сүрөлөрү түштү. Кимдин колу чирисин? Ошо Абу Лахабтын колу чирисин. Сен ушун үчүн чакырдың беле? Колуң куруп калсын деп. Анын аялы менен чогу. Бирок кандай болду? Тескерисинче болду тугандар. Демек, натыйжа вал акибату лил муттакин. Натыйжа дайыма Алладан корккон адам тарабында болот. Акыйкат ийилет, бирок сынбайт деген биздин жакшы сөзүбүз бар. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде төрөлдү, ошол жерде чоңойду. 40 жыл ошолордун арасында. 40 жыл бир да калп айтпаптыр. 40 жыл бирөөнү да калдабаптыр. 40 жыл бирөөгө да кыянат кылбаптыр. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бүгүн 1-күн тугандар. Бүгүн понедельник 1-күн. Яумул иснайн деп коет. Бул яумул иснайн, бул болсо тугандар, яумул иснайндин бул 6 өзгөчөлүгү бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам 12 Рабиул Аввалда 1-күнү төрөлгөн. Субханалла. Азыр мына шамдан кийин биздики 12 Рабиул Аввал 1-күнү болуп атат. 1-күнү төрөлгөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 1-күнү дүйнөдөн кайткан.
innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Мына Алла Таала Кур'ани Каримде да айтып койгон Мухаммад алейхиссалам тууралуу. Сен өтөсүң бу дүйнөдө, түбөлүктү калбайсың. Ошо өткөндө дагы 12 Рабиул Аввал 1-күн болчу. Төрөлгөндө дагы 12 Рабиул Аввал 1-күн болчу. Уламалар айтат, 1-күндүн 6 өзгөчөлүгү бар дейт. Кайсы десе эң биринчиси пайгамбарыбыз төрөлгөн күн дейт. Экинчиси Хажарул Асфад, кара таш. Бул Алла Таала бейиштен түшүргөндө Каабанын чекесине ушул нурлуу ак таш болчу. Адамдардын күнөөсүнүн себебинен кара таш болду. Мына ажыга барган, умрага баргандар билет. Кара ташка бар умтулуп ошону бир өпсөм деп пайгамбарыбыздын бир сүннөтү болчу. Кара таш кыямат күнү шафаат кылат. Ким мага истилам кылса, мына ошого мен шафаат кылам деген пайгамбарыбыздын мубарак хадистери бар. Ошол кара таш Жабалул Амин деп ошол жерде турат эле. Каабанын бурчунда эмес эле. Меккедеги ошол жердеги бардык уруулар ар кими ошол жерде мурунтан бери сыйлап келет эле. Ширк заманында дагы кара ташты сыйлайт эле. Каабаны сыйлап келишет эле. Не кылды? Ушу ташты ким алып келет деп бардыгы уруулар талашты. Уруулар талашып акыры бардыгы токтоп Мухаммад алейхиссаламга. Мухаммад алейхиссалам ошол Жабалул Аминден кара ташты Каабанын бурчуна алып келип койгондо 1-күн болчу дейт. Пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берилди. Эң биринчи Кур'ани Каримден Икра аяты түштү. Мына ошондо 1-күн болчу. Пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берилген күнү 1-күн болчу тугандар. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам 40 жашында пайгамбарчылык берилди. Андан кийин 13 жыл Меккеде ошол жерде даават кылды. 13 жыл ширкти таштагыла, таухидке келгиле, куфрду таштагыла, иманга келгиле, караңгылыкты таштагыла, жарыктык нурга келгиле, жырткычтыкты таштагыла, силер адамгерчиликке келгиле, ташбоордукту таштагыла, боорукерликке келгиле, душмандыкты таштагыла, ынтымак достукка келгиле деп канча Алла Тааланын өкүмдөрүн мынакей 13 жыл пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям даават кылды. Акыры эмне болду? Тигилер ушундай аркасынан түштү. Өлтүргөнгө чейин башына 100 төс айды. Пайгамбарыбызга Алла Таала хижраттын өкүмүн берди. Эми Меккени таштагын, Меккени жакшы көрөсүн, Каабаны жакшы көрөсүн, Меккени жакшы көрөсүн, ушул жерде төрөлгөнсүн, киндик каның ушул жерде төгүлгөн. Бирок ошондой болсо дагы эмне болот эми? Эми таштагындагы эми көчкүн, буну таштап туруп улуу көчүү, хижраттан да улуу көчүү. Пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчүү жасады. Бул ибадат болчу хижрат. Хижрат Алланын өкүмү болчу. Алла субханаху ва тааlanын өкүмүнө аргасыз Алланын буйругу таштап айтып атат: "Эй Кааба, эй Мекке, сенин жакшы шаар жок, сенин таза мага сүйкүмдүү шаар жок. Бирок эмне кылайын? Ушу коомум мени чыгарып атат, аргасыз мени чыгарып атат. Ошондуктан" деп пайгамбарыбыз көзүнө жаш алып ыйлап Меккени таштап Мединага көчкөндө ошондо 1-күн болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Жабал Таур тоосунда мынакей Абу Бакр Сыдык радиаллаху анху экөө жашынып 3 күн ошол жерде жашынды. 3 күн ошол жерде Алла Таалам сактады. Андан кийин анан чыкты да жолго бир жумада карап туруп. Жалпысынан ал жак чыгып бери турганды пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мадинага жетти. Мадинага жеткенде 1-күн болчу. Алтынчысы пайгамбарыбыз Мадина Мунавварада 10 жыл турду тугандар. 10 жыл турду. Мадинага келип туруп 8 жыл тургандан кийин Меккени келип кайра жеңди. Алла Таалам улуу жеңиш берди. Фатху мубин кылды. Пайгамбарыбыз айтты эми: "Ла хижрата ба'дал фатх илля жихадун ва ниятун." Эми мынакей Меккени жеңгенден кийин хижрат жок. Эми хижрат кылып таштабайсыңар болду. Бирок Алланын жолундагы улуу мээнет, улуу Алла Тааланын жолундагы курбанчылык, жихад жана ниет деп айтып койду. Кандай болбосун пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынакей туугандар ушинтип 13 жыл Меккеде Алланын өкүмдөрүн жеткирип турду. Алла Тааланын буйруктарын жеткирип турду. Улуу Кур'ани Каримде Алла Таала Нур тоосунда Хира үңкүрүндө түшүрүп, ошол жерде Меккедеги Кур'ани Каримде Алла Таала акырынан түшүрө берди. Түшүрүп Кур'ани Каримде 3 мазмун биздин акыйдада: таухид, рисалат, кыямат. Биринчи Алланын жалгыздыгы,
Алла Тааланын ааламдын башкарганы, Алла Таалам ааламды жүргүзүп турганы, Алла Тааланын жалгыз гана бардык нерсени жаратып, бардыгына өмүр берип, жалгыз гана ырыскы берип, анын бир шериги жок, ааламды башкарып турган, бейиш тозокту жараткан, периштелерди жараткан, инсан жинди жараткан, айвандарды жараткан, асман жерди жараткан, ушунун бардыгын көзөмөлдөгөн жалгыз Алла, берүүчү Алла, түс берүүчү, өң берүүчү Алла, Алла өмүр берүүчү Алла, ырыскы берүүчү Алла, сактоочу Алла, туура жолго салуучу дагы Алла, иман берүүчү, жүрөктөн иманды тартып алуучу дагы жараткан Алла. Алла Тааланын аяттары, сыфаттары, кудуреттин белгилери, ой жүргүзгүлө, мына жаралгандарды өзүңөрдү карагыла. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Өзүңөрдү карагыла, эмнеден жаралгансыңар? Бир тамчыдан жаралдыңар. Кандай жаралганды Алла Таала айтып берип койду. Эненин ишинде бир тамчы суу, атанын белинен, эненин көкүрөгүнөн, силер мынакей эненин жатында бар ошол жерде болдуңар. Периште ошол жерде сураган болчу. Ушул перзент болсунбу, болбосунбу? Алланын тарабынан буйрук келди. Перзент болсун деди. Перзент болгондон кийин экинчи суроо, уул болсунбу, кыз болсунбу? Алланын тарабынан буйрук келди. Бул уул болсун деп, мына биз уулдар отурабыз, туугандар. Болсо кыз десе кыздар отурат мынакей, туугандар. Андан кийин канча болду анакей? 40 күн бир тамчы нутфа болуп турдук. Андан кийин 40 күн алака деп канга айландык. 40 күн андан кийин чайнана турган этке айландык. Ушинтип 120 күн эненин ичинде болдук. Андан кийин Алла Таала 121 күнү рух салды. Дагы бир 9 ай, 7 ай, 8 ай болуп, анан бу дүйнөгө келдик. Ва амма сабила яссара. Эненин Алла Таала биз бу дүйнөдөн эненин ичинен чыгып атканда Алла Таала ушундай жеңил кылып койду. Оңой чыгып келдик, сыноо дүйнөгө келдик. Бунун бардыгын ким айтты? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мурда айтып атат. Алла Таала ушунчалык мужизаларды берди, ушунчалык караматтарды берди. Бир дагы пайгамбарга Алла Таала анча карамат берген эмес, андай мужизаларды берген эмес. Алла Таала бир дагы пайгамбарды Миражга алып чыккан эмес. Бир дагы пайгамбарлардын мужизасын кыямат күнгө чейин калтырган эмес. Мына бир гана пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын кереметтерин, мужизаларын кыямат күнгө чейин калтырды, туугандар. Кайсынысынан? Муса пайгамбар ташты урганда 12 таштан суу чыккан болсо, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын манжаларынан Алла Таала суу чыгарды. Манжаларынан суу чыгарды, туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мужизалар эсеби жок. Жерде туруп айды экиге бөлүп койду. Бүгүн ушу айды жакшы изилдесеңиз, экиге бөлгөн жаракасы бар, туугандар. Мынакей пайгамбарыбыз асмандагы, айдагы, океандын түбүндө эмне болуп аткандардын бардын кабарын Алла Таала берди. Пайгамбарыбызга Алла Таала ушунчалык илим берди. Андай илимди бир дагы пайгамбарга берген жок. Аввалин ахирин. Пайгамбарыбызга ушунчалык билим берди. Адамзаттын баштан тартып кыямат күнгө чейин келе турган инсандын бардыгын билимин топтосоң дагы Мухаммад алейхиссаламдын билимине жетпейт, туугандар. Адам алейхиссаламдан тартып кыямат күнгө чейин бардык инсандын кулк мүнөзүн топтосоңуз, Мухаммад алейхиссаламдын кулк мүнөзүнө жетпейт, туугандар. Мынакей пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды жараткан Алла Таала кандай ыйык, кандай улук, кандай кылып Алла Таала нурлуу кылып жаратты. Нур кылып жаратты, туугандар. Басканы нур, сүйлөгөнү нур, уктаганы нур, тамак ичкени нур, жүргөнү нур, ойлонгону нур. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды ушундай ыйык, улуу пайгамбарыбызды Алла субханаху ва таала насип кылды. Демек, урматтуу агайын мусулман бир туугандар, келиңиздер ушу Рабиул Аввал айында, өзгөчө ушу күндөрдө пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам тууралуу көп биз сабак алайлы, көп үйрөнөйлү, тилибизде эле, китептерде эле маалымат бойдон калып кетпестен жашообузга алып келейли. Жашообузду пайгамбарыбыздын сүннөтү менен нурлайлы, пайгамбарыбыздын сүннөтү менен кооздолойлу. Карап келатканда, Мухаммади келатат дей турган болсун. Сүйлөгөндө Мухаммади сүйлөп атат десин. Уктаганда, жүргөндө, турганда аракет кылайлы. Алла субханаху ва таала байга барыбызга өзүнүн мухаббатын, пайгамбарыбыздын мухаббатын, пайгамбарыбыздын сүннөттөрүнүн мухаббатын насип кылсын. Жана кыямат күнү пайгамбардын шафаатын Алла Таала ата кылсын. Пайгамбарыбызга Алла Тааланын салам салаваттары болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар жер бетинде канча кум болсо кумдун санынчалык, канчалык махлук болсо махлуктун санынчалык, Алланын аршынын салмагынчалык, Алла Тааланын калималарынын санынчалык пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салам салаваттар болсун. Жараткан Алла Таала барыбызга
Алла Таалам өзі тауфиқ берсін. Ва ахиру дa'вана алхамдулиллахи rabbil alamin. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алғашқы ақырқы бардық мақтау жаратқан Аллаға болсын.